кооз тажысы менен башкалардан өзгөчөлөнүп турган гүл бул пахира. Табиятта 24 түрүн кезиктирүүгө болот. Алардын ичинен 3 гана үй шартында өскөнгө жөндөмдүү. Узундугу 2,5-3 метрге чейин жетет. 4-5 жыл өмүр сүрөт. Пахиранын өлкөсү Бразилия болуп эсептелет. Анан кийин бул гүл өзгөчө эмеси бар. Муну баягы бутактары илчек болгондуктан экөөчөнү бир горшокко отургузуп туруп, анан кийин ар түрдүү форма берип берсе болот да, көбүрөөк мындай өрүлөт пахирачы. Анан кийин муну ошо отургузгандан кийин ылдыйкы жалбырактарын алып салып, ошо стволду өзүн калтырып туруп, анан кийин өрүш керек да. Анын үстүнө келгенде уже кронасы ушундай жакшынакай болуп өсө берет да. Пахира өскөн үйгө ден соолук, ийгилик алып келет деген ишенимдер бар. Ошондуктан 5 манжалуу жалбырактарынын ар биринин өзүнө жараша мүнөзү, касиети болот. Мисалы, металл, дарак, суу, от жана жер. Пахира аябай нымдуулукту жактырат, аябай. Ошондуктан күндө суу себеп туруш керек. Сугарганда дагы постоянно ным болуп туруш керек топурагы. Бирок ошол учурда өтө сууну да көп куюш керек эмес. Түндө сөзсүз дренаж болуш керек. Агып, тарелкасына агып калган сууну төгүп туруш керек. Аталган гүл негизинен июнь айынан ноябрга чейин гүлдөйт. Андан соң мөмө алат. Узундугу 20-25 сантиметрге жетет. Ичинде ар кандай формадагы жаңгактары бошоп жетилген соң даны азык катары пайдаланылат. Пахира жылуулукту, жарыкты жакшы көрчү гүлдөрдүн катарын толуктайт. Ага жарык жетишпеген учурда жалбырактарында ак тактар пайда болушу мүмкүн. Ошондуктан күнчыгыш терезелерге жайгаштыруу сунушталат. Пахира үчүн ыңгайлуу температура жайында 20-22, кышында 16 градусту түзөт. Көчүрүп олтургузуу үчүн жылына бир жолу жүргүзсөңүз болот. Тамыр системасы анча чоң болбогондуктан орточо көлөмдөгү идишти колдонгонуңуз оң. Көбөйтүү үчүн урук жаңгагын жана сабак кесиндилерин пайдалансаңыз болот. Медицинада ашказан, баш ооруларын сакайтуу үчүн колдонулат.